Салам. Сиз жашаган шаарда болуп жаткан өзгөрүүлөр туурасында билгиңиз келеби? Шаардык жетекчиликтен жана жергиликтүү депутаттардын жасап жаткан иштери тууралуу дайыма кабардар болуп турууну каалайсызбы? Шаардын өнүгүшү үчүн чечимдерди кабыл алууда өз салымыңызды кошууга даярсызбы? Анда бизде сиздер үчүн сонун жаңылык бар. Облусубуздун Баткен, Сүлүктү, Кадамжай жана Айдаркен шаарларында мэриялардын жана шаардык кеңештердин расмий сайттары иштей баштады. Бул сайт коомчулукка маалымат берүүгө багытталган. Биз сиздер менен Баткен шаарынын расмий сайтынын мисалында таанышып көрөлү. Сиз өзүңүзгө ыңгайлуу учурда өз шаарыңыздын сайтына кирип, сизди кызыктырган маалыматтарды таба аласыз. Биздин сайт шаар тургундарына төмөнкүдөгүдөй мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Жергиликтүү маанидеги жаңылыктар менен кабардар болуп тура алышат. Сессиялар, коомдук угуулар жана башкалар. Шаардын өнүгүү программалары жана бюджети, анын аткарылышы боюнча маалымдар болушат. Жарандар үчүн мэр менен жеке байланышуу жолу каралган. Ар бир жашоочу мэрге кайрылуу жиберүү аркылуу суроо жана сунуштар бере алат. Жергиликтүү кеңештин депутаттарына кайрылуу жолдой алышат. Шаардагы мекеме уюмдардын иш аракети, байланышуу жолдору туурасында маалымат ала алышат. Анткени маалыматтары кенен жана жеткиликтүү, структурасы колдонууга ыңгайлуу жарандар үчүн пайдалуу мүмкүнчүлүк. Сиз да четте калбай, бул маалымат ресурсун колдонууга жана аны жашыртууга кошулуңуз. Биз сиздер менен кызматташууга дайым даярбыз. Шаарыбыздын өнүгүшү ар бир жарандын катышуусунан башталат.